Салам, достор! Халибуртон сайтында биз акча таап иштесек болот, чыгарып иштесек болот вложение менен. Вложение сайт, бул риск бар, баардык вложение иштерде риск бар. Алгач бул жөнүндө маалымат издеп жүргөндө акчасы чыкканын мен көрдүм, ошондуктан бул сайтка катталып атам. Бул сайтка катталыш үчүн биз email жазабыз, андан кийин бул жерге логин, пароль жазабыз. Аны кайталап жазып, бул жерге акча чыгаруу үчүн пароль жазабыз. Кайрадан аны кайталап жазып, Телеграм жазабыз. Мынакей, баардыгын жазып бүттүм. Эми болсо мына sign up дегенди басабыз регистрация болуш үчүн. Мынакей, достор, регистрация болуп киргенде 10 доллар берилет экен. Бирок бизде эч кандай VIP тарифтер ачылган эмес, блокировкада турат. Бул VIP тарифтердин баасын көрөлү. Баасы 20 доллар экен. Демек, VIP 1 тарифинен баланста 10 доллар кем экен да, 10 болот. Ошондо VIP 1 тарифи 10 доллар, күнүнө 1,2 чыгарабыз. VIP 2 тарифи 40 доллар, күнүнө 5 доллар чыгарабыз. VIP 3 тарифи 140 доллар, күнүнө 20 доллар чыгарабыз. Ушундай экен. Мен азыр VIP 1 тарифин эле алам. Ал үчүн мына депозит дегенди басабыз дагы, 10 доллар USDT TRC20 адрес сети боюнча которобуз бул адреске. Мынакей, достор, 10 доллар салгандан кийин VIP 1 тарифи ачылат. Ушул жерден үстүн басабыз да, VIP 1 тарифинин ичине кирип, go to finish дегенди басабыз. Бүгүнкү заданияны аткарабыз. Бүгүнкү задание үчүн бизге 1,2 доллар чыгарып берет, иштеп берет мындайча айтканда. Эми бул сары баскычты басып, бул иштеген акчабызды бул жерге чыгарсак болот. Азыр 1,2 доллар деп туруп, бул жерге Трон адрес коебуз. Мынакей, адресимди койдум, 1,2 деп жаздык, бул жерге пароль жаздык. Эми confirm деген басабыз. Confirm басканда бул балансыбыз ноль болуп калат. Азыр мен Trust Wallet чыгардым, түшүп калат. Ага чейин бул жактан көрсөтүп турайын. Team деген жерден өзүбүздүн реферальный ссылкабызды алабыз. Мынакей, уже түштү. Получен 1,2 доллар келип түштү бизге. Мынакей, достор, 1,2 доллар, почти 105 сом күнүнө чыгарып турсак болот. Ал эми бул жерден реферальный ссылкабызды алсак болот. Мой деген жерге кирип, invest, финансы, рекорд деген жерден биз чыгарган акчабызды көрсөк болот. Чыгарган акчабыздын историясын көрсөк болот. Азыр болсо бул жерден главный экранга 1,2 доллар деп чыгарып алсак болот, эртең дагы кирип задание аткарыш үчүн.